Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 23 апрелде Франция борбордук Азия достук тобунун башчысы Эрве Море жетектеген Франция Республикасынын сенатынын делегациясын кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө саясий, инвестициялык, энергетикалык жана маданий-гуманитардык тармактардагы кыргыз-француз эки тараптуу мамилелери тууралуу пикир алмашуу болду. Француз сенаторлары менен саламдашып жатып, мамлекет башчысы Кыргызстан-Франция менен ар тараптуу кызматташтыкты бекемдөөгө өзгөчө маани берерин, ал өлкөнүн тышкы саясатында батыш багытындагы артыкчылыктуу багыттардын бири экенин белгиледи. Президент Садыр Жапаров парламенттер аралык байланыштарды бекемдөө, анын ичинде өз ара сапарларды, парламентарийлердин жолугушууларын уюштуруу аркылуу өлкөлөр ортосундагы саясий диалогду өнүктүрүүдө маанилүү роль ойнорун баса белгиледи. Тараптар туризмди өнүктүрүү жатында эки өлкөнүн кызматташтыгынын келечеги тууралуу пикир алмашты. Садыр Жапаров француз сенаторлордун Кыргызстанга болгон сапарынын алкагында Нарын, Каракол, Жыргалаң жана Ысык Көлгө баруу ниетин кубаттады. Ошондой эле президент Садыр Жапаров Франция сенатынын өкүлдөрүнө Кыргызстандагы ички саясий кырдаал, акыркы 3 жылдагы социалдык, экономикалык жетишкендиктер тууралуу кыскача маалымат берди. Өз кезегинде Франция Республикасынын сенатынын Франция борбордук Азия достук тобунун башчысы Эрве Море Кыргызстандын социалдык-экономикалык өнүгүүсүндөгү оң өзгөрүүлөрдү, калктын бакубаттуулугунун деңгээлинин көтөрүлгөнүн жогору баалады. Франция сенаты Кыргызстандын жетекчилигинен анын ичинде Франция менен Кыргызстандын ортосундагы кызматташтыкты мындан ары бекемдөөгө багытталган аракеттерин колдоого даяр экендигин баса белгиледи. Эрве Море белгилегендей, бул сапар тараптардын саясий өңүттөгү эки тараптуу мамилелерди тереңдетүүгө багытталган аракеттеринин жыйынтыктарынын бири болуп саналат. Аягында тараптар Кыргызстан менен Франциянын ортосундагы мамилелерди кеңейтүү ишине өз салымын кошууга даяр экендиктерин тастыкташты. Урматтуу Море Муза, урматтуу делегация өкүлдөрү, эң биринчиден берекелүү Кыргыз жергесине кош келдиңиздер. Сизди жана сиз баштаган Франция Республикасынын сенатынын делегациясын Кыргыз Республикасында кабыл алып жатканыма абдан кубанычтамын. Кыргыз жергесине сапарыңыз ийгиликтүү өтүп, жолугушууларыңыздын жыйынтыгы Кыргыз Республикасы менен Франция Республикасынын ортосундагы эки тараптуу мамилелердин бекемделишине салым кошот деп ишенем. Мамлекетибизге болгон жумушчу сапарыңыздын алкагында Кыргызстандын Каракол, Жыргалаң, Нарын сыяктуу кереметтүү жерлерин, анын ичинде биздин берметибиз болгон Ысык Көлдү өз көзүңүз менен көрүп кетейин деген ниетиңиз мени өзгөчө кубандырды. Урматтуу Море Мырза, Франциядан келген досторубуздун, анын ичинде парламент мүчөлөрүнүн Кыргызстанга сапарлары мени абдан кубандырды. Убагында мен дагы Кыргыз парламентинин бир нече чакырылышынын депутаты болгонмун. Андыктан саясий диалогду өнүктүрүүдө парламенттер аралык мамилелер чоң ролду ойнорун жакшы билем жана буга толугу менен кошулам. Урматтуу Море Мырза, дагы бир жолу Кыргызстанга кош келдиңиз демекчимин, анда мен сөз кезегин сизге узатайын. Merci beaucoup, monsieur le président de vos propos. Чоң рахмат, урматтуу президент мырза, бизди бүгүн тосгонуңузга. Биз абдан ушу жумада бир Кыргызстанда болгонубузга өтө кубанычтабыз. Анткени Кыргызстандын биринчиден абдан көз тойбос жаратылышы, анан тышкары Кыргызстандын абдан жигердүү атуулдук коому жана кыргыздардын эркиндикке болгон умтулуусу бизди абдан кубандырып турат. Биздин азыркы болуп аткан бул учурдагы сапарыбыз өз ара ич арабыздагы эки тараптын мамилелеринин улантуусу болуп эсептелет. Буга күбөлөрдүн бири болуп туруп сиздин өзүңүздүн француз президенти Макрон менен жолугууңуз былтыркы жылда болуп саналат. Анан кийин азыркы учурда тилекке каршы президент Макрон биздин жаныбызда эмес, бирок ал бизге сизге эң жылуу тилектерин жөнөткөнгө суранды. Өзүңүз да билгендей, президенттер аралуу мамиле, бирок андан тышкары парламенттик аралуу мамилелер абдан маанилүү иш чара болуп эсептелет. Кандай болсо дагы азыркы учурда абдан маанилүү эки тараптын тең парламент деңгээлиндеги бир менен байланышты дагы бир жолу бекемдеш. Дагы бир жолу айтып кетейин, биз абдан кубанычтабыз эки тараптын, эки мамлекеттин тараптын мамилелери өнүгүп жатканына. Et l'Europe ont la volonté d'être un partenaire qui
appuie utilement les actions et les efforts que vous menez, notamment dans cette région.